Урматтуу кыргызстандыктар, мен Жолдош Алиев Эркин, Таймураз экөөбүздүн ушул завод боюнча аябай талкуу болгонуна байланыштуу азыр кайра региондун телеканалынан чыгарып атат. Ал жерде эчтеке жок болчу, пустой жер болчу деп ушундай сөздөрдү кылып жатат. Таймураз, мен сага айткым келет да. Өзүң билесиң, ал жерде завод болчу, иштеп аткан ишкана бар эле. Андан сырткары мейманкана бар эле. Мейманканадан сырткары машина оңдогон цехтер бар эле. Көптөгөн ал жерде адамдар иштейт эле. Налогдор төлөнүп аткан. Силер мага байланышка чыкканда айткансыңар, бизге академияга, парковкага машина койгону токтотуу жайга жер керек болуп атат деп. Мен ошондо сага түшүндүрүп айтканмын. Мен бул жерди сатпайм деп канча жолу, 2-3 жолу кайрылгансың, айтканмын. Бирок күчкө салып өзүңөр айттыңар. Ошонун негизинен мен сатууга аргасыз болдум. Андан кийин ушу бузуп кетем дегенде буздуртпай койдуңар мага. Аны мен башка жака бузуп алып барып кайрадан иштетишим керек болчу. Андай болбой калды. Ошого мен сени дебатка чакырамын, Таймураз, келип ошону далилдеп бер, эчтеке жок болчу деген сөздөрүңдү далилдеп бер, баарын көрсөтүп бер. Мен сага дагы далилдеп көрсөтүп берем. Анан кийин сен айтып атасың, акчаны берсеңиз кайтарып берем деп. Мен даярмын акчаны бергени. Ошо договордо кандай жазылган болсо, ошо договордо акчаны берем. Сен мага кайтарып бер, кайрадан заводду ордуна кой, магазинди ордуна кой. Мен даярмын. Таймураз, байланышка чык. Буйруса мен келдим. Мен даярмын. Мен чындык үчүн күрөшөм. Мен коркот турган эчтекем жок. Байланышка чык, теледебатка жолугуп сүйлөшөлү. Элдин баары көрсүн, билсин, ачыкка чыгаралы баарын.